Лейликте жашыруун диний билим берген мекеме табылды. Бишкекте дагы бир бейтапка боор алмаштыруу операциясы жасалууда. Венада эл аралык энергетикалык инвестициялык форум аяктады. Австриянын Вена шаарында эл аралык энергетикалык инвестициялык форум аяктады. Форум Дүйнөлүк банк тобунун колдоосу жана Австрия өкмөтүнүн көмөгү менен Кыргызстандын министрлер кабинети тарабынан уюштурулган. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров соңунда сөз сүйлөп, форумдун ар бир катышуучусуна ыраазычылык билдирди. Ошондой эле министр кабинетинин башчысы Кыргызстанда бардык багыттар боюнча абдан позитивдүү өзгөрүүлөр болуп жатканын, алардын бири бул форум экенин айтты. Форумдун негизги темасы Камбаратта бир кесин куруу долбоору болду. Иш-чарага 200-дөн ашык эл аралык каржы уюмдарынын өкүлдөрү жана жетекчилиги, борбордук Азия, Европа, жакынкы чыгыш өлкөлөрүнүн делегациялары жана жеке инвесторлор катышты. Форумдун соңунда Камбарата биргесин куруу боюнча координациялык донордук комитет түзүлүп, бир катар документтерге кол коюлду. Ушул күндөрү биз климаттын өзгөрүү шарттарында мектеп системабызды өзгөртүү аракетин көрүп жатабыз. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов мектептер 2030 глобалдык форумунун жүрүшүндө билдирди. Анын айтымында Кыргызстан борбордук Азияда гана эмес, бүткүл дүйнө жүзүндөгү климаттын өзгөрүүсүнө карата эң аялуу өлкөлөрдөн бири. Ушул күндөрү биз мектеп системабызды өзгөртүү аракетин көрүп жатабыз. Бул биздин форумду абдан маанилүү кылат. Жашоо образыбыз климаттын өзгөрүшүнө байланыштуу чоң коркунучка кептелди. Биздин балдар ошонун негизинде пайда боло турган кесепеттерге туш болууда, деди ал. Министрлер кабинети төрагасынын орун басары бүгүнкү күндө билим берүү системасын алдыдагы чакырыктарга ыңгайлаштыруунун зарылдыгын белгиледи. Тышкы иштер министри Жээнбек Кулубаев Россиянын Кыргызстандагы элчиси Николай Удовиченконы дипломатиялык миссиясынын аякташына байланыштуу кабыл алды. Сүйлөшүүлөрдүн жүрүшүндө министр элчини келе жаткан мамлекеттик майрамы Россия күнү менен куттуктап, Кыргызстан менен Россиянын ортосундагы эки тараптуу мамилелерди өнүктүрүүгө жасаган иши жана жеке салымы үчүн ыраазычылык билдирди. Ал белгилегендей, Россиянын элчиси болуп иштеген мезгилде эки мамлекеттин ортосундагы мамилелер стратегиялык өнүктөштүктүн жаңы деңгээлине көтөрүлгөн. Элчи Удовиченко Кыргыз тарапка өз милдеттерин аткарууда көрсөткөн колдоосу үчүн ыраазычылык билдирип, Кыргызстан менен эки тараптуу кызматташууну мындан ары да тереңдетүү үчүн күч аракетин жумшай турганын белгиледи. Жолугушуунун соңунда министр Жээнбек Кулубаев Николай Удовиченконы кыргыз-россиялык мамилелерин өнүктүрүүгө кошкон зор салымы үчүн Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министрлигинин юбилейлик медали менен сыйлады. Бишкекте дагы бир бейтапка боор алмаштыруу операциясы жасалууда. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министрлиги маалымдайт. Операция Кыргыз-Түрк достук ооруканасында өтүп жатат. Кыргызстандык дарыгерлерге түркиялык адистер көмөктөшүүдө. Күн мурун Кыргызстанда биринчи жолу боор алмаштыруу операциясы ийгиликтүү аяктаган. 9 саатка созулган операциядан кийин бейтаптын жана донордун абалы туруктуу. Операцияга кеткен чыгымдар президенттин фондунан каржыланып, ооруканага керектүү каражаттарды жана жабдууларды сатып алууга 1 миллион доллар бөлүнгөн. Лейлек районундагы жашыруун диний билим берүү мекемесинин ишмердүүлүгүнө бөгөт коюлду. Бул тууралуу Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети билдирет. УКМК тарабынан мыйзамсыз иштеп жаткан диний объекттердин ишине бөгөт коюу боюнча жүргүзүлүп жаткан иш чаралардын алкагында Разаков шаарындагы дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясы менен биргеликте Баткен облусундагы Ан-Ниса диний окуу борборунун ишмердүүлүгү токтотулду. Аталган окуу борбору Кыргыз Республикасынын дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясынын каттоосунан өтпөстөн Лейлек районундагы аялдарга жана жашы жетелик өспүрүмдөргө диний сабак тарды өткөргөндүгү белгилүү болду. Окуучулардын жалпы саны 60 жакын аял болсо, анын 40 жакыны жашы жетелек өспүрүмдөр. УКМК расмий каттоосу жок көмүскө иштеп жаткан ушул сыяктуу диний жайларга, билим берүү борборлоруна жана лекцияларга барбоо керектигин эскертет. Бишкек Куала-Лумпур түз авиакаттамын ачуу пландалууда. Бул тууралуу Жарандык авиация мамлекеттик агенттиги кабарлайт. Учурда Кыргызстандын Жарандык авиация мамлекеттик агенттигинин директору Данияр Бостонов жана Манас эл аралык аэропорту ачык акционердик коомунун коммерциялык директору Аман Мамаев баштаган делегация Малайзияда иш сапарында. Малайзиянын авиациялык бийлиги, ири компаниялардын жетекчилери, ошондой эле Куала-Лумпур шаарынын эл аралык аэропортунун өкүлдөрү менен жолугушуулар пландаштырылган. Малайзия тарап эки өлкөнүн борбор лордун ордосундагы жүргүнчү жана жүк ташуучу авиакаттамдарды ишке ашыра турган атамекендик авиакомпаниялардын демилгелерин толугу менен колдой турганын ырастады. Жолугушуунун жыйынтыгында тараптар Кыргызстан менен Малайзиянын ортосундагы аба каттамы жөнүндө өкмөттөр аралык макулдашууга керектүү өзгөртүүлөрдү киргизүүнү макулдашты.
Бишкектеги ынтымак сейил багында биринчи жолу балдар жана жаштар арасында экстремалдык спорт түрлөрү боюнча мелдештер өттү. Муниципалитеттен билдиришкендей, BMX, скейтбординг жана кик-скутер менен машыккан 50 жакын жаш спортчулар катышты. Мелдештин жыйынтыгы боюнча жеңүүчүлөр сыйлыктар жана грамоталар менен сыйланды. Спорттук иш-чара Бишкек шаарынын мэриясынын колдоосу менен өтүп, анын максаты балдар жана жаштар арасында сергек жашоо образын жайылтуу, жаш спортчулардын мүмкүнчүлүктөрүн ачууга жана өзүнө болгон ишенимди арттырууга колдоо көрсөтүү болуп саналат. Спорттун бул түрлөрү Кыргызстандагы балдар, өспүрүмдөр жана жаштар арасында күндөн-күнгө популярдуулукка ээ болууда.